Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков кечээ Баку шаарында түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташуу кеңешинин 7-чи жыйынына катышуунун алкагында Казакстандын биринчи президенти Нурсултан Назарбаев менен жолугушту. Жолугушу Баку шаарына учуп барары менен Гейдар Алиев атындагы эл аралык аэропортто болгон. Анда Кыргызстан менен Казакстандын эки тараптуу кызматташтыгы боюнча пикир алышуу жүрдү. Сооронбай Жээнбеков Нурсултан Назарбаевдин түрк кеңешинин ардактуу төрагасы болуп шайлангандыгын жана түрк дүйнөсүнүн жогорку ордени менен сыйланган гандыгын куттуктады. Орденди тапшыруу бүгүн кеңештин жыйынынын алкагында өтөт. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков дагы бир жолу Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүктү, союздаштыкты жана ынак кошуналык алаканы орнотууда жана бекемдөөдө Нурсултан Назарбаевдин жеке салымын баса белгиледи. Кубанычтымын, авансал көргөнүмө көп болду. Көп болмаса да аз көрмөй калсак да сагынып турабыз. Бидеми бир эле казак эле кыз эл эмес, дүйнөсү билет сизди. Сиздин эмгегиңиз билет, улайышыңыз билет. Чечинде өз эмгегиңиз менен, ага эмгегиңиз менен көп жылда кызматыңыз менен бир эле Орто Азия эмес, жалпы түрк элине, дүйнөсүнө эң көрүнүктүү таасирдүү мына саясатчынын бирисиз. Түрк элдеринин кездешүү 17 ирет болот. Баку шаарында өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков ошондой эле Азербайжандын президенти Илхам Алиев менен жолугушту. Жолугушууда эки тараптуу кызматташуунун келечеги, анын ичинде өлкөлөр ортосундагы соода-экономикалык жана маданий-гуманитардык байланыштарды бекемдөө маселелери талкууга алынды. Илхам Алиев Кыргызстан Азербайжанга боордош өлкө, дос жана өнүктүш экендигин өзгөчө белгиледи. Өлкөлөр ортосундагы байланыштар жылдан жылга бекемдей берерине ишеним билдирди. Ал төрагалык кылууну кабыл алып жатып, кийинки жылы уюмдун ортосундагы өлкөлөрдүн шериктештиги жана өз ара колдоосун бекемдөө, кызматташтыктын реалдуу мазмунун толтурулушуна бардык аракеттерди көрөрүн белгилеп өттү. Сооронбай Жээнбеков Илхам Алиевди Кыргызстанга расмий сапары менен келип кетүүгө чакырды. Кесиптеше чакыруу үчүн ыраазычылыгын билдирип, 2020 жылдын 2-чи жарымында Бишкек шаарына расмий сапары менен келүүнү пландап жаткандыгын билдирди. Ош шаарында 16 жана 24 жаштагы кыздар көп өлчөмдө дары ичип ооруканага түштү. Бул туурасында Өздүк Булактар Турмуш басылмасына билдиришкен. Маалым болгондой, 2003 жылы туулган кыз 10 октябрь күнү, 1995 жылы туулган кыз 13 октябрь күнү өз өмүрүнө кол салган. Алар убагында ооруканага жеткирилген. Аталган окуяларды Ош шаардык ички иштер башкармалыгы тастыктады. Учурда кыздардын дары ичкенине эмне себеп болгону такталып жатат. Бишкек шаарында чет өлкөлүк студенттер мушташа кетти. Социалдык тармактарга тараган тасмаларда массалык мушташ Бишкек эл аралык медицина университетинин алдында болгондугу айтылат. Алдын ала алынган маалыматтар боюнча мушташ пакистандык студенттердин ортосунда чыккан. Тажикстанда Хатлон облусунун Яван райондук соту Нурбахыш лицейинин 58 жаштагы мугалими Мирзахон Алиевди 17,5 жылга эркинен ажыратты. Сот аны 12 жаштагы окуучу кызга жыныстык ыдык көрсөткөн деп тапты. Алиевдин туугандары бул айып негизсиз экендигин, ал шахмат боюнча мелдеште жеңген окуучусун кубанып чын пейилинен өөп койгондугу үчүн жазага тартылып жаткандыгын айтууда. Кечээ сотто бул иште жабырлануучу катары эрезеге жете элек кыз өтүп жаткандыктан маалымат каражаттарына иштин чоо жайы айтылбай тургандыгы белгиленген. Соттолгон мугалимдин балдарынын айтымында атасы тергөө маалындагы урток моктон улам күнөөсүн мойнуна алууга мажбур болгон. Бишкек ошуна жолундагы кырсыктан 2 адам каза тапты, 5 жабыркады. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда аталган унаа жолдун 155 чакырымында Honda Step жана DL Nexia үлгүсүндөгү унаалар сүзүшкөн. Кырсыктан 2 эркек адам каза тапкан, 5 жабыркаган. Куткаруучулар каза болгон жарандардын денесин унаадан чыгарып милиция кызматкерлерине өткөрүп берген. Ал эми жабыркагандар тез жардам кызматы тарабынан Жайыл райондук ооруканасына жеткирилген. Учурда каза болгондордун жана жабыркагандардын аты жөндү такталууда. Бишкек ошуна жолунда тактап айтканда Токтогул районундагы арал постунда жүк ташуучу унааларга убактылуу чектөө киргизилди. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү кабарлагандай, убактылуу чектөө Ала Бел ашуусунда кар жаап туман болгондугуна байланыштуу кечээ түнкү саат 10:30 тарта киргизилди.
Алмазбек Атамбаевке козголгон кылмыш ишинин алкагында ишкер субъекти Пархати кармалды. Бул тууралуу 24 кечи агенттигине жеке булактар билдирген. Маалыматка караганда субъекти Пархатиге кылмыш жасоого шектелип жаткандыгы тууралуу билдирүү берилди. Буга чейин ишкерге издөө жарыяланган. 1-май райондук соту ага карата сыртка чыкпоо тууралуу баш коргоо чарасын тандаган. Алдын ала маалыматка таянсак, субъекти Пархати кирешелерди мыйзамдаштырып алган деп шектелүүдө. Эске салсак, 2017 жылы Алмазбек Атамбаев форум ишканасын субъекти Пархатиге 54 миллион сомго саткан. Мурунку өлкө башчынын 2017 жылкы декларациясында акчалар көрсөтүлгөн. Бирок келишим түзүлүп жатканда сатып алуучунун акча төлөй алуу жөндөмдүүлүгү жана акчанын келген булагы текшерилген эмес. Республика боюнча 2019-2020 жылдын күз-кыш мезгилине карата 2,5 миллион тонна көмүр даярдалышы керек. Анын 1 миллион 124 миң тоннасы калктын керектөөсүнө, 1 миллион 140 миң тоннасы Бишкек жылуулук электр борборуна кетет. Бюджеттик мекемелер 236 миң тонна көмүр керектейт. Бул тууралуу Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын башкы директору Канат Ашырбаев Марал радиосуна билдирген. Анын айтымында сентябрга карата жалпы ишканалар 1 миллион 200 миң тонна көмүр даярдаган. Анын 409 миң тоннасын өлкөнүн түндүк аймагы, ал эми 790 миң тоннасы түштүктөгү ишканалар өндүрүшкөн. Белгилей кетсек, көмүр казуу боюнча өлкө аймагында 70 ишкана иштейт. Москва районунда Mercedes-Benz үлгүсүндөгү автоунаа толугу менен күйүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда кырсык электр зымдарынын кыска туташуусунан улам келип чыккан. Ал эми Жайыл районунун Калинин айылында Зил үлгүсүндөгү унаанын кыймылдаткыч бөлүгү күйүп кеткен. Учурда өрттүн себептери такталууда. Бүгүн футбол боюнча Кыргызстандын улуттук курамасы 2022 жылы өтүүчү дүйнө чемпионатына тандоо турунда Монголия менен кездешет. Өлкөнүн футбол федерациясы кабарлагандай, курама кечээ Монголиянын борбору Улан-Батыр шаарында беттеш алдындагы акыркы даярдыгын көргөн. Оюн Бишкек убактысы боюнча бүгүн саат күндүзгү 2:00 башталат. Кыргызстан курамасы 2022 жылы өтүүчү дүйнө чемпионатына жана 2023 жылы болуучу Азия кубагына тандоо этабында Япония, Таджикистан, Монголия жана Мьянма курамалары менен F тайпасында күч сынашууда. Сокулук районунун Новопавловка айылында үй өрттөндү. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда кырсык айылдын Суусамыр көчөсүндө болгон. Анын кесепетинен үйдүн 100 чарчы метр чатыры, бир боз үй, 30 түк саман күйүп кеткен. Кырсык электр жабдууларын куроодогу эрежелердин бузулушунан улам келип чыккан. Сокулук районунун алыскы Арал айылында дагы үйдө өрт чыгып, 50 чарчы метр чатыры жана 200 түк чөп өрттөлүп кеткен. Өрттүн себептери такталууда. Бүгүн түнү Талас районунун Караою айылында калыңдыгы 15 сантиметрге жеткен кар жаады. Бул туурасында жергиликтүү тургундар турмуш басылмасына билдиришкен. Тургундардын айтымында кардын эрте жаашы элге ыңгайсыздык жаратып, мал чарбанын ишин кыйындатты. Ош шаарында 61 жаштагы адамды унаа сүзүп кетти. Бул туурасында шаардык ички иштер башкармалыгы билдирди. Масалиев проспектиси менен Монуев көчөсүнүн кесилишинен бүгүн таңкы саат 5:00 чамасында 61 жаштагы эркек адамды унаа сүзүп кеткен. Айдоочу изин жашырууга үлгүргөн, ал эми жабырлануучу ооруканага жеткирилген. Бирок ал алган жаракатынан улам каза болду, айдоочу издөөгө алынды. Кыргыз өкмөтүнүн жергиликтүү турак жай 2015-2020 программасы ишке кирген жылдардын аралыгында тагыраак 2016 жылдан 2019 жылга чейин республикалык бюджеттен 4 миллиард сом бюджеттик насыяга бөлүнгөн. Муну менен катар мамлекеттик ипотекалык компания жүгүртүүдөн түшкөн каражаттын эсебинен ипотекалык насыяга дагы 1 миллион сом берген. Бул кошумча 873 үй бүлөнү жеке турак жай менен камсыз кылууга шарт түздү. Мамлекеттик ипотекалык компания иштеп баштагандан бери жеңилдетилген ипотекалык насыя берүү жолу аркылуу 4371 үй бүлөнү турак жай менен камсыз кылууга үлгүрдү. Ипотекалык насыянын жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу үчүн өкмөттүн жеткиликтүү турак жай 2015-2020 программасы иштей баштагандан бери пайыздык үстөк 3 эсе төмөндөдү.
Кыргызстандык Медет Жапаров Казахстанда өткөн эл аралык Алматы Open 2019 турниринде күмүш медаль утту. Бул тууралуу эл аралык шахмат федерациясынын сайтында маалымдалды. Оюндар 7-сінен 14 октябрга чейин Алматы шаарында өткөн. Жапаров Б категориясында 128 спортчунун арасында ойноп 7.5 упай топтоп 2-чи орунду ээлеген. Ал эми жеңүүчү болуп казахстандык Нурбек Хайрошев аталган. Ал эми 3-чү орунду казахстандык Эдгар Мамедов ээледи. Ошто Дженго деген кайманы аты менен белгилүү Крим Төбөл Кадыр Досоновту күч кызматкерлери кармады. Сүрөттө күч органдарынын бет капчан кызматкерлери Досоновту жана дагы бир адамды автоунаага салып кетип бара жаткандыгын көрүүгө болот. Ошо облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Жеңиш Ашарбаев азаттыкка Досонов кармалгандыгын тастыктады. Анын маалыматына караганда жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башка башкармалыгынын жана ыкчам электүү өтөөнүн кызматкерлери биргеликте рейд өткөрүп жаткан. Анын алкагында номуру жок автоунаа токтотулган, бирок айдоочусу башы бей кетип калгандыктан күч кызматкерлери унааны артынан кууп барып токтоткон. Анда Досонов бараткандыгы белгилүү болгон. Туркия кыргызстандык кыз келиндерди депортациялады. Бул тууралуу жергиликтүү Ихлас кабар агенттиги маалымат таратты. Анда 14 октябрда Туркиянын Артвин аймагында полиция кызматкерлери атайын рейд жүргүзүп, 10 өзбекстандык, 7 кыргызстандык жана 7 орусиялык кыз келиндерди кармагандыгын, жалпысынан 33 чет өлкөлүк жаран Туркиядан депортация болору жазылган. Туркиянын Артвин аймагы Грузия менен чектешет. Артвин аймактык саламаттыкты сактоо бөлүмүнүн маалыматы боюнча 2018 жылы 260 бир чет өлкөлүк кыз келин сойкулук беренеси боюнча медициналык текшерүүдөн өтүп өлкөлөрүнө депортацияланган. Расмий маалымат боюнча Туркияда учурда 1 миллиондон ашуун чет өлкөлүк жарандар жашайт, ал эми Туркияда 30 миңден ашык кыргызстандык жаран каттылган. Чүй облусунун Москва районунда бычак менен коркутуп телефонду тартып алган шектүү кармалды. Бул туурасында облустук милиция билдирди. Москва райондук ички иштер башкармалыгына 18 жаштагы жаран арызы менен кайрылып, белгисиз 20 жаштардагы жигит көчөдөн аны бычак менен коркутуп телефонун тартып алгандыгын айткан. Бул окуя талаптын оо беренесинин негизинде сотко чейин көндүрүшкө алынган. Ал эми Беловодск айылында жаранга белгисиз жигит келип чалып алууга телефон сураган. Сүйлөшүп бүткөн соң ал телефонду алган боюнча кетип калган. Жабырлануучу артынан кууп жеткенде каракчы чөнтөгүнөн бычак алып чыгып коркуткан, андан соң изин жашырган. Милиция кызматкерлери кылмышка шектүү деп Чүй облусунун тургуну 26 жаштагы жаранды кармады. Шектүү тергөө кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Чыгыш Европа жана Борбордук Азия өлкөлөрүндө жугуштуу оорулардын алдын алуу боюнча программасынын алкагында Кыргызстанга дарылоо диагностикалык мобилдик клиника берилди. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматына караганда бул клиника Баткен облусуна жөнөтүлөт. Буга чейин ушундай эле мобилдик клиникалар Чүй, Жалал Абад, Ош, Ысык Көл облустарында берилип, медицинага жеткиликсиз алыскы аймактардан 50 000 адамга жардам көрсөтүлүүдө. Долбоордун алкагында алыскы аймактардын тургундары жугуштуу оорулардын белгилери жөнүндө маалымат алып, ВИЧ-инфекция, кант диабети, вирустук гепатит сыяктуу жугуштуу ооруларга тесттен өтүп, ички органдарын УЗИге текшерте алат. Кышкысын көмүрдүн баасы көтөрүлүшү мүмкүн. Анткени аба ырайына байланыштуу транспорттук чыгымдар көбөйөт. Бирок көмүргө болгон баа 20% ашык кымбаттаса, монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги тарабынан чара көрүлөт. Бул тууралуу Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын коммерциялык директору Замир Кутубаев Марал радиосуна билдирген. Маалыматка караганда, учурда кара кичи көмүр кенинде 1 тонна кара алтындын баасы 1330 сом. Аны Бишкекке ташып келүү үчүн 1,5 миң сомдой каражат кетет. Натыйжада 1 тонна көмүрдүн баасы 3 000 сомго чукулдап калат. Казакстандын кара алтыны 4 000-4 200 сомдон сатылууда.